Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. СМС жазган бир тууган, бир топ айтат: «Дамла, — дейт, — бамдат намазы чатак болуп атат», — дейт. Көп СМСтердин көбү азыркы учурда бамдат маселеси болуп атат да. «Эмне кылсам, бамдатты каза кылбасам?» — деп менден сурайт. Куптанды окугандан кийин ляля траляляны токтот. Куптан намазынан кийин дароо эмне кыласың? Жатасың. Сахабалар куптан намазын окугандан кийин такыр дүйнөлүк сөз сүйлөшкөн эмес экен да. Куптан намазды окуштубу, дароо үйлөрүнө кайтышат эле дейт. А бизде жашоо куптандан кийин башталып атпайбы. Биз куптанды окуп алгандан кийин телефондордо: «Братан, паланча кафеге чуркуп келе кал, чай ичебиз». 1-2 саат отургандан кийин: «Кой, эми үйгө баралы». Үйгө баргандан кийин уйку басат да, анан бамдат намаз ушу менен жок болуп калат. Ооба, бирок такыр эле тура албайм, мен жаттымбы, будильникте укпайм, аялым да тургуза албайт дей турган болсоң, анда уктаба, бамдат намаз убактысына чейин күт. 3:20 болдубу, даратыңды ал, намазыңды оку, кийин жат. Түшүнүктүүбү? Ооба, такыр тура албасаң эгерде.